кадырлуу айыл тургундары мугалимдер окуучулар урматтуу депутаттар ар бир жаңы мектеп ачылганда баарыбыз сиздер менен чогуу сүйүнүп жүрөк кубанат акыркы эле мына эки жарым жылдын ичинде эки жүзгө жакын жаңы мектептин ачылыштарын жасап жаатабыз былтыр насыров менен октябрдын жетимиш жылдыгы мектептерин дагы өзүм келип ачтым элем алишер экөөбүз чогуу келип урматтуу депутат менен үч жүз элүү миңден ашык эл жашаган кара суу районунда он үч авариялык мектеп болсо анын бирөөнү бүгүн ачып жатабыз жаңы оңдоп түзөп жаңы мектебин салып дагы үчөө салынып бүттү ачуу астында турат сиздердин зарбалик айылыңарда мектеп дагы авариялык мектеп болчу мектеп салынып баштагандан бери абдан баарыңыздар кубанып жатсаңыздар керек деп мен ойлойм биринчиден баарыңыздарды президентибиз урматтуу садыр нуркожоевичтин атынан министрлер кабинетинин атынан жаңы мектеп болушуңуздар менен куттуктап коюуга уруксат этиңиздер элдин керегине жараган уул кыздарды чыгарган ак жолтой мектептерден болсун экинчиден мектепти бир жылда бүтүрүп берген курулушчуларга сиздер менен чогуу рахматыбызды айтып коелу кемчилиги жок курулуп жатат деп райондун жетекшілері, директор айтып жатышат баарын буюрса ушу мектепти тазалап жүргөн мындан ары ушул мектепте иштей мұғалімдеріңіздерге мугалимдериңиздерге дагы мугалимдерибизге дагы рахмат айтып коелу башкасы элибизге кам көргөн президентибизге ыраазычылыгыбызды билдирели үч сменде 39 сменде мектепте эски мектепке батпай жатканыңыздарды көріп жүрүп билип эле жүргөнбүз эми мына жаңы екі қаватты 375 орынды бардық шарты бар мектепті болуп атасыздар мектепке 150 миллион сомға жақын ақша короду бұл қаражатты биз ешкімден кимден белекке алган грант катары эмес түз эле бөріп ә, беріп жатавыз. Жолда келе жатып ушу кара суу району боюнча маалыматтарды дагы бир жолу карап көрдүм кара суу районунда жалпы жүз кырк жети мектепте сексен төрт миң үч жүз элүү бала окуйт экен райондо жыл сайын он миңден ашык бала биринчи класска барат экен тилекке каршы аз камсыз жетим тоголок жетим ажырашкандар көп балалуу ата энеси мигрант болгон балдарыбыздын дагы саны көбүрөөк экен жыйырма үч миң үч жүз алтымыш эки жалпы окуучулардын жыйырма сегиз пайызын түзөткөн демек окуучулар менен иштөөдө мугалимдерге дагы социалдык психологиялык жактан дагы эки эсе чоң кыйын экендигин жакшы түшүнүп жатабыз ага карабастан жалпы республикалык тестте кирген балдардын кырк 110 пайызы балдан жогору алууга жетишип жаткандыгы жакшы жышана жағы экенин белгилеп коюуга уруксат этиңиздер райондо компьютери жок мектептер дээрлик жок кесе бир эки эле процентинде жок эле ушул компьютер жетишпеген 2% пайыз мектептердин ичинде дагы мына зарбалик мектеби дагы бар болчу бүгүн бул маселе дагы чечилип жатат жыйырма беш компьютер эки интерактивдүү доска коюлуп мына биздин балдарыбызды окутууга бир топ жардам берет балдар үчүн эмгек кыздар үчүн тигүү класстары ачылып жатат сахнасы менен актовый зал мектепте кыздар балдар үчүн өзүнчө душтары бар спорт зал курулду жылуу суусу бар эшикте спорт аянтчасы айтор бишкектеги мектептерден кем эмес мектептер курулуп айылда дагы мына жумушка берилип жатат бүгүн ушул жерде илгерки мугалимдерден исраилова калыс эже бар дейт бир миң тогуз жүз токсон төртүнчү жылы төрт бөлмөлүү бала бакчанын имаратына ачылган мектеп отуз жылдан кийин гана мына жаркыраган мектеп болуп өзгөрүлүп жатат канча жыл большевик айылына жөө барып жүргөнүңүздөрдү элестетсеңиздер дагы болот кырк жетинчи жылды кырк жети жылдык стажы бар орус тилден сабак берген директоруңардын урниса абдуллаевнага дагы эми бир гана азыр тапшырма болот азыр технология өсүп балдардын кызыкчылыгы кеңейди демек сапат үчүн күрөшүбүздөр керек адам ресурсу канчалык күчтүү болсо ошончолук өлкө дагы күчтүү болот фап бала бакча таза суусу бар жолу асфальт 414 жүз 1000-ден миңден ашык киши жашаган зарбелик айылынын бир гана муктаждыгы бар эле бул мектеп буюрса мына мамлекет бул маселени дагы чечип берип жатат эми билимдин сапаты үчүн ата энелер дагы мугалимдер дагы күрөшүшүбүз керек азыр мектепте 368 жүз алтымыш сегиз окуучуну жыйырма сегиз мугалим мыктылап окутуп берүүсүн талап кылабыз мен дайыма ушу айтматовдун сөзүнө пример келтирип жүрөм мектеп деген бұл таланттуу мугалим менен таланттуу кездешкен жері мектепті. Білім менің ғана бейіктіктерді баарыбыз бағындыра алабыз мамлекет өнігігі қарай бағыт алды өлкө бұлтыр, ички дүң 1 триллион 228 миллиард сомдон ашты Бүджеті беш 575 миллиард сомға жетті. ири құрылыштар башталды Камарата бір бир баштап жатабыз 30 жылда темир жол салмак тұрғай, 16 километрден 45 километрға чейін темир чейин темир жолубузду жоготконбуз азыр темир жолды салып баштадык балыкчы ғочқор, кара қазарман, қазарман жалабад. жалал менен бирге мына Қытай, кыргызстан узбекстан жолу салынса буюрса быйыл баштайбыз деп турабыз кеңири дүйнөгө жолдор ачыла турганын белгилешибиз керек коңшулар менен мамилелер жақшырып, чек аралар чечилүүдө мына жакында эле бишкек авария болду бир кошунабыз газын берип атат бир кошунабыз тогун берип жардамга кол сунушуп жатат мамлекеттер ортосунда дагы мындай дипломатиялык жылуу мамилелерге президентибиздин туура саясатынын аркасында жетишип отурабыз кадырлуу эл журт ар бир жарандын мамлекет үчүн салымы болуш керек Ақниет ниет саны көп болсын. Салық бұл ар бир кишинин салымы Біз ушул мектептердің барын ошо салықтың эсебинен ә, салып ккм кі ккмди электрондық шот фактураларды электрондық товаро транспортный накладнойларды Бұл өн үшіраваш керек Бұл әрбір бизнес қылуатқан, аткан биздин өз бұлардың барын менен жакшынакай керек мамлекетте баары канчалык ачык ак ниет иштешсе каражаттын баары қайрелі эле элге кайтып келе турган бул пенсия пособиялар көтөрүлөт мектептер салынат жолдор оңолот баары өзгөрөт өзүңүздөр элестетип көрсөңүздөр кытайга барса татынакай кытайдын салыгынын баарын төлөйт кыргызстандан өтүп өзбекистанга барса баарын татынакай төлөйт анан кыргызстанга келгенде эле неберелер чоң аталарныкына келгендей эле каалаганын кылабыз дешет да эми тарбиялайбыз тарбияга көнбөгөндөрдү иретине келтиребиз мына бара бара мына кара суу базары дагы ошол жактагы анча мынча кишилер деле байыта бербей жалпы элди дагы байыта турган ушундай мектептерди сала турган салыктын дагы бир чоң салым бере турган булагы болот деп биз ишенебиз мисалы ошо салыктардын эсебинен былтыр кара сууда 8 бала бакчада курулуш иштери жүрдү он төрт соц объекти жаңы ачтык октябрь ак терек керме жапалак таш арык айылдарындагы мектептерди ачтык бүгүн дагы мына эки мектеп мындан башкасы даяр турат бир эле кара суу районунда бир миллиард сомго жакын курулуштарды курулуп атабыз баары асмандан жер түшкөн жок да мунун баары кудайдын көзү түз экен мына туура саясат болуп салыктарды убагында Töletkendikten, buna uşunda yetişkendikler gel. Birileri ayonlu. 2005-2006 yılları finansı ministerilerim, bizim büt kapitallık salımlarımız Kırgızistan boyunca 220 milyon somalı. Buna bizim bütçetimizin bağırın, açığın, көріп, байқап, бізге контроль қылған данияр инибиз дағы сізден ұлыңыздар, азыр бюджет комитетін жетектеп бұл жерге дағы абдан чоң салымдардын бірін жазап келатат қырғыз элине башкысы элибиз білімді болсын деп мектептерге абдан қату басым жазап атабыз жаныбыздагы чоң чоң мамлекеттер менен саныбыз менен болбосо сапаты ұсменен биздин балдарыбыздын элдерибиздин ден соолугу бекем болуш керек билими күчтүү болуш керек биз ошондо гана туруштук берип өзүбүздүн өлкөбүздө тынч жасайлабыз, жашайлабыз. азыр мына жасалма интеллект аябай катуу өсүп атат бирок креативдүү технологиялык чечимдер муну ғана адам баласы ғана жасайлат. адам ресурсу бул түгөнгүс биздин байлыгыбыз Біз білім беруге каражатты мындан ардағы дагы аябайбыз күшті адамдар ғана өнүктүрө турганын біз билебиз балдарды кечээки жана бүгүнкү білімге ғана эмес эртең өздері тың жашай турган тың оокат кылып ата энесин багып кете ала турган билимге үйрөткөнүбүз туура болады. балдар жыйырма биринчи кылымдын орто ченинде өздөрүн өтө ишенимдүү сезиши керек бала уядан эмнени көрсө ошону алат жаңы заманбап мектепте балдарыбыз креативдүү дүйнөлүк билимдерге ээ болуп чыкса деген үмүтүбүз дагы бар мұғалімдерге, ата энелерге биздин суранычыбыз тапшырмабыз дагы бар Бұлар менен бирге биздин балдарыбыз төрт тилди сөзсүз түрдө билиш керек бул өзүбүздүн кыргыз тилибизди англис тилин орус тилин жана кытай тилин билип алса абдан туура болот эле булар менен бирге компьютерді жакшы өздөштүрүп алышса дүйнөнүн қалаған бұршынан ақча тағып, біздің жаныбызда эле жүрө беришет эле да үшінде ушунун үстүндө өз керек Өнерлі өлбөйт дейді, кружокторду уюштуруп бір өнердің ээси болып чығыш керек ушул мектептен мына кенештен кеңештин эки жолку депутаты данияр төлөнов сыяктуу азаматтар чыгыш керек Аз ішер, қозу козуевди өзүңүздөр мына депутат кылып шайлап алыңыздар. ушуга окшош балдарды дагы далай далайын чыгарып бересиздер деп биз ишенебиз элине жумуш орундарын түзгөн мына асфальт заводун ачып жер жерлердин баарында биринчи ушул кара суу районуна жардам берип аткан алишерге дагы терең ыраазычылык билдирип коюну уруксат этиңиздер ушул мектептен ушул жигиттердей азаматтар чыга берсин баарыбыз чогулуп эми мектепке ак батабызды берели баарыңыздарга бекем ден соолук каалап коелу бар болуңуздар колубуздан келсе бактылуу таалайлуу болойлу мамлекетибизде тынччылык болсун